Бүгүн Бишкек шаарында өткөн маалыматтык жыйында ички иштер органдарынын айлык майнасын жогорулатуу аракети көрүлүп жатканын ИИМдин министри Кашкар Жунушалиев билдирди. Бул маселе парламентте каралып, биринчи окуудан өткөндүгүн маалымдап, мыйзам долбоору колдо тапса, 2020 жылдын 1 январынан баштап милиция кызматкерлеринин майанасы 40% көтөрүлүшү күтүлөт. Эскерте кетсек, кызматын жаңыдан баштаган милициялардын майанасы 7000 12 000 сомдун аралыгы болсо, офицерлердики 12000 17 000 сомдун тегерегин камтыйт. Экс-министр учурдагы жогорку кеңештин депутаты Зарылбек Рысалиевдин билдиргенине караганда, ушул айлык эле иш жүрүп келген, бирок тергөөчүлөргө шарт түзүлүшү керек дейт. Бул боюнча даже мына тергөөчүлөрдүн жана жазган кагазына алсаңыз, жазган кагазына элечи, бир күндө бир тергөөчү бир айда канча кагаз жоготулат, керектелет да, ошол кагазына да акча төлөнбөйт да. Муну баягы эме кылабыз, экономда иштеп туруп сарийтин учурунда муну ошону жана кагаздардын баарын бюджеттен бөлүнө турган акчанын баарын жоготуп таштаганда, эми буда тергөөчүлөр кагазын алат, калемин алат, ручкасын алат, баскан турган бүт өзүн чөлтөнөн келет да. Ошон үчүн тергөөчүлүккө кыйын эле.